Саламатсыздарбы, урматтуу менин замандаштарым. Менин каналыма кош келипсиздер. Менин атым Жаңыл, фамилиям Кожошова. Мен сиздерге алоэ гүлү негизинде жасалган натуралдуу продукциялар боюнча ар дайым бөлүшүп келем жана уланта бермекчимин. Мен бүгүн сиздерге Forever Living Products компаниясынын RG Plus деген эң күчтүү продукциясы менен тааныштыргым келип турат. Мунун негизги составы бул эмне дей турган болсоңуз, L-арганин аминокислотасы бар. L-арганин эмне дей турган болсоңуз, мен жөнөкөй тил менен сиздерге что түшүнүктүү болуш үчүн жөнөкөй тил менен түшүндүргүм келип турат. Биз эненин уу сүтүндө L-арганин аминокислотасы болот экен. Эненин уу сүтү бала төрөлгөн күндөн баштап 4 күнгө чейин келет экен. Ошол мезгилде 4 күнгө чейин баланы көбүрөөк эмизип калсак, L-арганин көбүрөөк болсо, адамдын организминде 40 жашка чейин жашайт экен дагы. L-арганин биздин иммунитетти сактап турат. Биздин кожа 3 катмардан турат. 3-чү катмарда коллаген деген жипчелер бар. Ошол коллаген жипчелерине дагы аябай сонун азык болуп, бетибизге тырыш да түшүрбөйт, жаштыкты да сактайт экен. Ошон үчүн бул биздеги эң күчтүү продуктылардын бири. Ушул RG Plus'тун составында L-арганин бар. Бул эми бизге эмне үчүн керек дей турган болсок, бул спорт мендерге дагы, аял адамдарга, эркек адамдарга, карыган адамдарга, деги эле бардык адамдарга аябай маанилүү продукция деп айта алам. Эмнеге дегенде бул кан айланууну жакшыртат, жүрөктүн согушун жакшыртат, дыханияны ачат, иммунитетти аябай жакшы көтөрөт, жүрөктүн стенкаларын жакшыртып, давленияны дагы бирдей нормага салат экен. Женский, мужской проблемалар болуп аткан болсо, аларды калыбына келтирүүчү аябай сонун касиети бар. Эркектердеги тукумсуздук проблема болсо, слабостик болсо, ошолорго дагы аябай сонун жардам берет. Спорт менен занимайсыз десеңиз, бул мындай мен сиздерге азыр көрсөтө кетейин, бул эмне экенин сиздер билиш үчүн. Мындай ичинде мынанын ичинде порошок түрүндө ушундай пакетиктен ичинде 30 штук болот. Ар күнүгө 1 штуктан гана ичкенге болот. Эртең менен обедке чейин колдонсоңуз, бул сизге кечке чейин энергия да берет, күч кубат берет, чарчабай, өзүңүздү аябай жакшы сезип жүрөсүз. Муну алоэнин гелине суу кошуп туруп 50 грамм алоэнин гелин, андан кийин 200 грамм сууну таза минеральный сууга бул порошокту кошобуз. Мындай кылып мен муну күнүгө ичкенимди адат кылам. Эгер жаңы төрөгөн аялдар болсо дагы аябай жакшы, жатынды тез калыбына келтирет, андан сырткары сүттү дагы жакшы келтирет. Биз төрөгөндөн кийин, мен азыр 5 айлык балам бар, төрөгөндөн кийин бизде көп минерал витаминдер жетишпейт, чачыбыз түшүп баштайт, алыбыз куруп баштайт, тез грипп болуп баштайбыз, себеби бизде минерал витамин азаят, иммунитет начарлайт. Ошол мезгилде дагы бул аябай жакшы, мен муну төрөгөн күндөн баштап ичем. Сүт аркылуу бул минералдары, витаминдери биздин организмге да барып, сүт аркылуу балага да барат. Бул алоэнин гели. Бул боюнча эгерде кызыксаңыздар, ким буну билбей турган болсо, комментарийде сөз түрдө жазыңыз. Мен бул боюнча сиздерге кеңири маалымат берем. Бул алоэнин гели. Будан дагы мен куям азыр. Мен муну ченебей эле куя берем. Аябай көп деле куюп коё берем. 50 граммын эртең менен ичип жүрсөңүз аябай жакшы. Мен алоэнин гелине суу кошуп туруп, бул аябай эле жакшылап аралаштырабыз да сразу буну ичип алабыз. Жыты дагы аябай укмуштуу да, аябай сонун достор. Ичкен сайын ичким келет. Сонун, аябай жагымдуу. Буну эртең менен ушунча ичип алып туруп, спорт менен занимайсыз десеңиз, кечке чейин кан айланыңыз жакшырып, жүрөктүн согушу жакшырып, булчуңдарыңыз чыңалып, ушундай бир аябай сонун. Forever RG Plus биздин жүрөк кан тамыр системабыздын саламаттыгын сактоо жана чыңдоо үчүн уникалдуу продукт. Анын курамына укмуштуулар керемет таасирдүү молекула деп аталган L-арганин аминокислотасы кирет. Бул жөн жерден эмес, себеби биздин организм L-арганиндин азоттун оксидине кан агымынын күчөшүү үчүн тамырларга кеңейүүгө жардам берген молекулага айланат. L-арганин кан басымдын нормалдуу деңгээлин кармоого жардам берет, иммундук системанын ишин жакшыртат, май катмарларынын азайышына жана булчуң массасынын өсүүшүнө жардам берүүчү өсүү гормонунун иштелип чыгышына түрткү берет. Хирургиялык пациенттердин жараттарын айыгышынын тездетүү үчүн жана күйүктөргө дарылоодо пайдаланылат. Простата безинин саламаттыгына жагымдуу таасир берет. Уруктун иштелип чыгышын көбөйтөт. Жыныс органдарына жана кан агымынын күчөтүү менен узакка созулган жана туруктуу эрекцияга шарт түзөт. Кандын микроциркуляциясын жакшыртат, организмдин
интоксикация болуусун алдын алат, жабыркаган байламталардын жана сөөк тыкандарын айыгышына жардам берет. Организмдин эрте картайышынан алдын ала сактайт. Андан сырткары Forever RG Plus курамына мындай компоненттер да кирет. Анар өзүнүн күчтүү антиоксиданттык касиеттери менен белгилүү. Кызыл жүзүмдүн экстраты холестериндин туура деңгээлин сактайт. Жүзүмдүн кабыгы жана черниканын экстраты жүрөк кан тамыры жана иммундук системалардын ишин жакшыртат. Андан сырткары биз Foreverlink Products компаниясындагы продукцияларды үй бүлөбүз менен балдарыбыз менен ардайым колдонуп келебиз. Бул натуралдуу продукциялар биздин иммунитетти көтөрүп, ичке организмди тазалап, оору сыркоодон алыс кылат достор. Сиздерге да сунуштаймын. Колдонуңуздар, оорубаңыздар эч качан. Мен сиздердин баарыңыздарды жакшы көрөмүн. Оору сыркоодон алыс жүрүңүздөр. Эгерде бир кандайдыр бир суроо пайда болсо, сиздерде сөз түрдө комментарийге жазыңыздар. Кайсыл бир продукциялар боюнча кеңири маалымат алгыңыз келип атса, анда дагы эгерде бир дагы бир сунуштарыңыздар болсо, анда сөз түрдө жазыңыздар. Мен сиздерди күтөмүн достор. Менин каналыма подписацияны басып, катталып коюуну унутпаңыздар. Көрүшкөнчө достор, пока-пока.